Ички иштер министрлиги райондук прокурордун мурдагы жардамчысын Маңзат соодасына айыптап кармалды. Ички иштер министрлиги Бишкектин райондорунун прокурорунун мурдагы жардамчысы интернетте маңзат сатууга шектелип кармалганын билдирди. Министрликтин 7-июлдагы маалыматына ылайык, Бишкек жана Чүй облустунун аймагында Telegram социалдык тармак аркылуу марихуана саткан интернет дүкөндүн ишмердиги аныкталып токтотулган. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында бул заттар атайын текшерүү үчүн сатып алынып, кара курайдын негизги психоактивдүү компоненти болгон тетрагидроканнабинол жогорку деңгээлде камтылган баңгизаттын үлгүлөрү алынган. Тергөө ыкчам иш-чараларынын жүрүшүндө 1986-жылы туулган Борбордун райондорунун биринин прокурорунун мурдагы жардамчысы кармалып, анын жанынан баңгизаттар, прокурордун жардамчысынын күбөлүгү, банктык карталар, уюлдук телефондор табылган. Жашаган жерин тинтөөдө ири өлчөмдөгү марихуана, кара курай менен спирттүү тундурмалар, ошондой эле өсүмдүктөрдү өстүрүүгө арналган жабдуулар, фито нарколаборатория табылып алынды деп жазылган маалыматта. Маңзат сатуудан каражаттар электрондук төлөм системалары аркылуу үчүнчү жактардын атына катталган эсептер аркылуу төшүп турганы аныкталган. 2024-жылы баңгизаттар боюнча 1087 кылмыш аныкталганын, анын 144 фактысы интернет аркылуу маңзат сатууга байланыштуу экенин Ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев 24-декабрда жогорку кеңештин комитет жыйынында билдирген. Ал интернет аркылуу маңзат сатуу көйгөйү урчуп жатканын белгилеген. Улак Азаттык. Балыкчынын жаңы мэриники делген автоунаа талкууда. Балыкчынын жаңы мэри Султан Кермалиевдин унаасы делген авто машина соц тармакта талкууда. Mercedes-Benz GL жол танабасы мэрдин аты менен дал келген Султан деген жазуусу бар мамлекеттик номеру элдин көңүлүн бурууда. Буга чейин жаңы дайындалган мэрдин жергиликтүү каналдардын бирине берген маеги учурундагы жүрүм-туруму талкуу жараткан эле. Султан күтүп атам. Султан жөнөтөм дегенсиз. Ооба, азыр жөнөтүшөт. Султан мырза, ага чейин таанышар эле. Кыргызча, кыргызча жакшы эле сүйлөйм, бирок азыр эмоции переполняют меня. Я 3 сутки не спал. Апама жөнөтүп коеюн да. Урматтуу көрүүчүлөр, мен дагы бир жолу сиздерге эскерте кетейин. Биз түз эфирдебиз. Азыр өзүңүз тууралуу кенен айтып берсеңиз, кайсыл жердин уулу болосуз, кайсыл жердин кулунусуз, үй бүлөңүз тууралуу кененирээк. Зачем это людям? Кыска. Кыска айта кетиңизчи. Таластан болот экенсиз айтып. Мужчина, высокий, красивый, симпатичный. Нет, дальше нет. Скромный, главное скромный. УКМК өзүнүн мурдагы кызматкерин алдамчылыкка шектеп кармады. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет алдамчылык беренесине шектелип, мурдагы кызматкери кармалганын маалымдады. Маалыматка ылайык, Бишкектеги тигүү цехтеринин биринде 20 чет элдик жаран мыйзамсыз иштеп, жашап жүргөнүн аныкталган. Имаратты ижарага алып иштеткен жаран өзүн атайын кызматтын кызматкеримин деп тааныштырган кишиге мыйзамсыз миграция уюштурууга көмөктөшүүгө атайын органдардын текшерүүлөрүн жашыруун үчүн ири өлчөмдө акча берген. Акча алгандан кийин бул маселелерди чечип берген эмес. УКМК шектүү буга чейин атайын кызматтан бошотулганын кабарлады. Учурда кылмыш жаза кодексинин 209 беренеси өзгөчө ири өлчөмдө жасалган алдамчылык менен иш козголуп, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев 21 майда мыйзамсыз миграцияга байланыштуу жыйын өткөрүп, анда өлкөдө 5000 мигрант тиешелүү документтери уруксаты жок жүргөнү айтылган. Ушул жылдын 10-июнунан тартып рейдер башталары эскертилген. Кыргызстанда соңку жылдары Индиядан, Пакистандан, Бангладештен келген эмгек мигранттары көбөйдү. Уверенно болуп, мен да сизге гарант болдум да. Сен мисалы аяктын системасын билбейсиң да, мисалы кандай эмнеге мен айтып атам го, 3 күндө ал физически ал жасалбай ал нерсе. Жок, ал 3 күн эмес, нечке баягы акча бергендерим полный жазсын, мына башында 11 кишиге $400 10 күн мурун берген. 20 миңди мен сизге эм банктан которгонум,
баягы сүйлөшөөр мындай дегенибизге 20 миң которуп 26 күнү котордум кечиндечи. Андан кийин 28 күнү могул жерде киребеште 200 миң наличка бердим. 28 күнү берип атам да. Жок. Анан кийин 30 күнү Ал жерде мисалы 187 миң которуп атам да. мындай болду. Аз мына дагы чалып билип берем. Сен аз акча берген күндө дагы мына элдер 1 ай күтөт экен визаларынчы. Бул жерде миграционный служба бар, ГРС бар, неме сон немеси бар. Министерство иностранных делден бар, Министерство экономикадан бар, квота берет да. Булар баардыгы ошол же. Ошактын адамдар да булар аз деле отказ берген жок. Кеп жасап беребиз деп атат да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 миң сом. 624 миң сом ошондо бересиңиз да. Маны негизи өткөндө Просто сен ойлоп атам, бул эми жанагы мындай да, бул эми бүтүн жүргөнү балдарда бул ошон үчүн кайра айтып атты. Карматпай тургула, эми карматпаганда билет, бир контордун балдары жок болчу да арасында, жалаң менттер болчу да. Анан билет, көчөгө чыкканда 4-5 гетем менен бала кошулупту, начальник отделга билдирилди. Анан булар берүүгө салып биздин адреске келди. Мен уже өйдөгө чүйтектен резидентте жатат. Анан билет, кияка чалсам, мен бул рейсим башка болсо билет, деди билет, дейт, ким киришти, дагы билет тартып, руководство болсо айтат экен билет, ушундайлар кышабайда бирге өтөйүн. Решение вопроса по легализации работаете по него по дистанции. Что вы можете сказать? Деньги получали? Набираем, там будет знать, дальше разбираемся. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды. Эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын апа деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер кыргыз элим. Кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк. Врачтар үмүт берип жатат. Операциядан кийин баланын развитиясы өсүп сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер. 5 сом 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Биздин реквизит номерлер бардыгы өзүмө караштуу 0333 Зинат деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим, жардам бериңиздер.